Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кымбаттуу мекендештер, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бул чыгарылышта биз сиздерге экран астында турган козулуу койлорду чагылдырабыз. Сатылат, туугандар. Андыктан аягына чейин карап, назар салып, мына ушул койлуу козулардын, козулуу койлордун ээси болгонго жетишип калыңыздар. Анда эмесе биз ээси менен биргеликте мына толук маалыматты берип өтөбүз. Кызыл кара койлор турат. Билесиздер, мына азыр Чүйдүн кызыл койлору мына бойлору бийик болуп, арашан деп өзүнчө аталып келе жатат. Анан кара гисар койлор бар экен. Мына этте канча баш кой, канча баш козу булар? Алты баш козу, жети баш кой да. Алты баш козу. Сегиз баш кой экен. Сегиз баш кой, алты баш козу экен. Так, канчасы тууду, канчасы тууй элек, дагы канчасы тууйт бул жерде? Бирөөсү тууйун деп калган. Бирөөсү бооз, а? Бирөөсүнүн баласы уже сата берген, бирөөсүнүн баласы. Жалгыз өзү. Баласы сата берген. Баласы сатылыптыр, жалгыз калыптыр. Козулар 2 айлык козу, алды 2 айлык. Алды 2 айлык козулар экен мына. Узун. Мындай козулар экен да. Бир караңыздар, айдайын, мына кара козуларды бир карап коюңуздар мындай айланып. Азыр мунун адресин айтсам, бул Чүй облусу, Сокулук району, Конезавод, Студенческая айылы. Мына ушул жерден сатылат. Мына мындай көрдүңүздөр, кызыл кара козулар экен. Булар эркек ургач аралаш козулар. Канчасы эркек? Эки эле ыргачы бар. Ана ушу сары кашкан менен анан дагы сары козу. Эки эле ургачыбы? Ыргачы ана. Мына кичинекей менен тиги бели ак ургач экен, каганы кочкор. Жакшы, мына ушулар сатылат, туугандар. Андан кийин ал жакта бакма койлор бар, мындайча айтканда, аларды дагы көрсөтөбүз аягында. Мына ушул жерден ушундай порода жакшы койлор сатылат экен. Булар канча жаштан канча жашка чейинкилер? Төрт тиш, анан алты тиш, эки тиш бар да. Ошондо 3 жаш, а, алды. Жакшы, анда эмесе жетишип калыңыздар, экран астындагы телефон номерлерге чалыңыздар. Атасын да кошпоппуз да видеого. Атасы каякта? Атасы турат үйдө. Ооба. Атасы жогорку үйдө экен, ошол жакта турат экен. Булардын атасы караларга кара коюлганбы же караларга да кызыл кочкор коюлганбы? Атасы кызыл эле, атасы кызыл эле, эме, энелери каралыктан кара түштү да козулар. Демек, баарына бир кочкор коюлган, бир эле кочкор коюлган баарына. Бир эле кочкор. Анан ата энелери карасынын балдары кара болгон да. Кызыл койлордун балдары кызыл болуп калган. Атасы кызыл кочкор, бир эле кочкор экен баарынын. Анан энелери кара болгон үчүн кара түшүптүр да. Мына ушундай, туугандар, мына кочкорлорду, козу кочкорлорду караңыздар. Булардын баасы кандай болот, келишимдүүбү же кандай? Булардын баасыны сурап атабыз эми. Эркек козулар, төрт эркек козу бар, экөө ыргачы. Бааларыны келишим түрдө эми десек болот да. Сурап атабыз, ар кандай сурап атабыз. 40ка чейин сурайбыз да, 45 алдыны ошондой сурайбыз. Козусу менен кошулуп. Ооба, козулары менен. Анан беркилерди ошо 25тен өйдө сурап атабыз. Эң арты. Балалууларды. Анан бир богоз бар, бир кысыр бар. Анда сүйлөшөбүз, алар да 20, 25тен сүйлөшөбүз. Ошондой баалар. Жакшы, анда мына ушул койлордун ээси болгонго жетишиңиз. Биз пауза кылып, бул сарайдын ичинде мына жөнөкөй койлор бар экен. Бирөө козу кошуу керек экен. А мына жакта мындай. Бакма койлор бар, бакма. Мына кочкор сатылат, мына кочкор. Мына кочкорбу? Та, кочкор данныйын айта бериң, канча айлык? Арашан деген кочкор козу, 9 айлык козу. 10 ай, 10 ай болуп калды ушундай. 10 ай, мына ушул экен, а? Баасын 28 сурап атам, сүйлөшөбүз. 28 сурайт экен, сүйлөшөбүз дейт. Ошо алдыңдагы койду 15 сурап атам, сүйлөшөбүз баасын. Мынагул, а? Ооба, сурап атабыз эми. Мыналарды 16дан сурап атам, мына кызыл койлор, үч баш. Кызыл койлор, а? Ооба, мынау жүнү жокторду 14,5дан сурайм. Сүйлөшөбүз, келишим баада. Бак кой деле ошондой. Мына козулар бар экен го же булар башка козулар? Козуну деле сатабыз, келишсе, баасы келишсе. Демек, сарайдагы бар малды сатасыз. А, ушунун ичиндегинин баары сатылат. Мынауну эчки сатылат, 6,5 миңге эчки. Мына эчки 5000ге сатылат. Тээ тигилби? Наркы эчки, сары эчки 6,5 миңге беребиз. Мына эчки эгиз улагы менен, муну 8000 сурап атат. Улагы менен кошуп эки улагы бар. Эки улагы бар, э. Улактары каякта? Мына улактарбы? Бирөө мынанда турат. Бирөө дагы ушул жакта. Ичинде окшойт, а? Мындай кичинекей эки улагы бар. Эки улагы бар экен. Мынау булардын жашы кандай, мынау кызыл койлордун? Мына кызыл койлор, ошо кызыл кой алты тиш десем болот, мыналар төрт тиште. Ошо бирөө алты тиш, калганы төрт тиш. Мынау эки тиш, мына токту болсо эки тиш, бул дагы эки тиш. Булар эки тиштен экен да, каралар, а? Бул эки тиштен баары эле, мыналар эки тиш болуп калат. Жакшы. Алты тиш бирөө эле бар да бу жерде. Жакшы. Буларды сүйлөшсөңүздөр болот экен, мына ушундай. Булар чарбада эми качат да булар, э? Болду. Булар, кысыр койлор, качырса болот. Кийинки жылга. Мына таза эле арашан койлор, үчөө арашан, кочкор арашан. Бул деле эме ак кой, просто ак болуп калган. Жакшы. Булар эми сойгонго. Булар сойгонго. Жакшы. Үйгө келип, варианттары көп экен, келип алып көрө бересиздер, жакшы, туугандар. Мына эгиз улактардын бирөөсү, мына ушундай улактар. Энеси менен кошуп, эгиз улагы менен 8000 сом экен. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктайбыз. Экран астындагы номерлерге чалыңыздар. Кочкор эле, кочкор. Кочкордубу? Мына козу кочкор. Койчу, айланып. Так, мен айландырып эле көрсөтөйүнчү ушу кочкорду жакшылап. Мына бул экен да, мына. Мен азыр өйдөдөн тартып атам. 9 айлык кочкор. 9-10 айлык. Мына бул экен да. Мына ушун. Баары жакшы порода кой. О, кочкор. Бул линия каяктыкы, кайсы койлордон туулган? Бул базардан келген, ачыгын айтканда. Жакшы, таза эле көрүнүп турат, мына кулактары узун, широкий, жакшы кочкор. Козу ала бул. Жакшы анда. Мына эгиз улактын бири келип калды. Көрсөтүп койсун деп туруп. Көрсөттүм аны. Жакшы, анда эмесе биз видеону жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Экран астындагы номерлерге чалып, тезирээк алып жетишиңиздер. Варианттар менен бар, туугандар. Саламатта калыңыздар.